Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу, баракер Аллах Тааламдын аты менен баштайбыз. Ушунчалык сүйүнүп, кубанып турабыз. Ошол сүйүнүчүбүзгө, кубанычыбызга себепчи болгон Усман Кары, Аллах Таалам кабыл кылсын. Усман Карыны баардыгыңыздар билесиздер. Баардыгы көрүп, суктанып, биздин дагы балдар ушундай болсо деп, Усман Карыбызга баардык энелер, аталар, апалар, эже карындаштар, туугандар, тааныгандар, тааныбагандар, билгендер, билбегендер, көргөндөр, көрбөгөндөр дагы дуба кылып атат. Келечекте чоң бир аалымдардан, уламалардан, кары карыялардан, хафиз хафизалардан болсун деп дуба кылып атат, иншалла. Жаш бала угуп тарбия албайт экен, эне. Жаш бала көрүп тарбия алат экен. Жаш бала укканын эмес, көргөнүн кылат экен. Ооба. Мына Арген агабыз дагы, Алла Таалам ыраазы болсун, үй бүлөсү менен дайыма эхсан берип, садака берип, зекет берип, ушул көрсөтүп бергендиктен ушул бала атайын ушундай бир копилка алып, ар бир үйүбүздүн ачылышын алып келип атат да. Бүгүнкү күндө ушунчалык баягындай сүйүнүп, кубанып турабыз, жан дүйнөбүз башкача болуп турат. Себеби 60ка чыгып дагы, 70ке чыгып дагы Алланын жолуна 1000 сом, 500 сом бере электер бар да. Бар. А бирок Усман Каарыбыздын тең туш достору кандай ойдо, булар кандай ойдо да. Аллах Таалам ыраазы болсун, ошончо чыгынып, Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн ушул жакшылыкка себепчи болуп калайын деген ой азыр анча мынча 50ке, 40ка чыккан адамдарда дагы жок да. Жок. Бирок караңыз, быйыл эле биринчи класска барды, жаш болуусуна карабай. Бул Аллах Тааланын кудурети. Алла Таала жүрөгүнө салып атат, Алла Тааланын дилине салып атат. Бул чоңдорго, башкаларга ибрат болсун деп атат да Аллах Тааламчы. Акбар. Ушу эме, сүйүнгөнүмдөн толкунданып турам. Алла Таалам ыраазы болсун. Анан эмем эч немеме батпай отурсам, турсам. Аллахым кабыл кылсын. Өзүңүз да көрдүңүз го, келип эле атасы баласы кошулуп, ошо кандай күнгө өтүп кетти да. Аллах Таалам ыраазы болсун. Мен убактым аз эди, бир азга эле келдим эле, кетишим керек болуп али дебестен баягы. Молодец, күттү канча, канча күттү. Пардаларды илип бүтүрүп, мына. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, балам. Амин. Сен айтмакчы, мына ушу бала өмүрү узун болуп, дагы уулдарың, балдарың бардыр.